Не болтады? Бияқта деген түрктер қырғыз балаларды, мен баламды, мен қайнаған баласын. Смертельно сауап тұр больницада жатат. Третий детский больницада. Айт намаздан шығышқан бұларшы. Шығып тұрып, қайнағамдың баласын айтып кел. Сен қаяқтан келген, саяқсың деп, ошондан конфликт башталған. В общем, расскажите, что произошло? Аны мен білген жоқпын. Бүгін мешіттен шыққаннан кейін келсек, музейге келсек, ошондай эме сүйлеп атады. Андай болбойды. Бұлға ынтымақты жашадық, енді дәрі ынтымақты жашайлы да. Не буду разговаривать, а кто болды? Қой берсін деп, все. Мешітке немеге барды, намазға. Майрам намазында? Бүгін майрамда, бүгін мешітке барады. Бүгін ертең мен осы мешіттен шығып келіп қанды деп сразу бірінші баланы баса қалып тұр. Они на готовы были, дубинканы. Дубинканы. Бастай на готовы жүрсе дәлер. Дубинканы приготовили, оказывается. Дубинканы. Кыргызча сүйлөйт. Яваш яваш кыргыз. Дубинка даярдап коюшуп тур. Анан кичүү баласы чаап, старший муну небересин моерге чааптыр. Он в тяжелом состоянии. Даже сознание приходит. Азыр болсо Орок айылында жергиликтүү тургундар ортосунда жаңжал чыккан айылдагы айрым талкаланган күйгөн үйлөр бар деген маалыматтар түшкөндөн кийин биз кайсы жерде жайгашкандыгын сурап бул жерге келдик. Өзүңүздөр көргөндөй курчоого алынган экен бул тарап, эч кимден уруксат алайлы десек эч ким жок экен, кирип көрүп тааныштырууга аракет жасайлы. Как этого дома? Пускай мы страдаем. Это 200 тысяч ущерб. Кто нам возместит? Свежекупленное сено, каждый тюк 100 сомов. Сиз вот это дом. Нет, толпа, нет, пробежала толпа. Они камнем обкидывали. Они камнями детей закидывали. Все забежали в дом. Они ломали стекла, они ломали крыши, они ломали машины. Вот на самом деле, что это? Это беззаконие. Дайте наши земли. Есть государство, есть правительство. Отправьте нас, дайте статус беженца. Мы уедем, честно уедем. Эй, балан, алып кеткенбизди. Нет, успела я этот. Балан алып чыккандан кийин булар таштырып атышты. Баланды карап жатышкан, больницадан карап жатканда өзлөрү чакырышкан на перемирие деп. Перемирияга деп турган жерден жолдошум келет. Келгенден кийин бул жака камакка алып кетет. Мына мен азыр баламды чыштап коюп туруп бул жака келип, документин алып келдим, эл паспортун алып келдим, алышсын десем, ошого жалгыз менин даже ошол киргизбей жатат. Мен жолдошум бул жабыткан баланын энеси болом мен. Мен ушул ал акыбалымда мен же жолдошумду караймынбы, же баламды караймынбы мен. Балаңыз канчада? Анан азыркы абалын айтып берсеңиз эмнеси? Азыркы абалын айтпайм мен. Катуу бала, катуу. Баланы чоң атасынан кийин түшүнсөңүздөр болот да. Өзүнүн атасын, чоң атасын, чоң атасын, атасын бүт барын. Мен азыр кимге кайрылам жардам берсин деп. Мына эгер больница дары же бирдемкеси керек болсо, УЗИ чакырды, барын чакырылды. Келгенде ошол жерде папалары турган. Азыр нейрохирургтун завод отделениясын ошонун жыйынтыгын, ошонун сүйлөшөлү десек, мына камап кетишти. Чыгып кетишти, даңк кылып кетишти.